Борбор Азиядагы Америка университетинин инновациялык колледжи жаңы окуу жылында алгачкы студенттерин кабыл алган. Бүгүнкү күнү аталган колледж архитектура, дизайн жагынан уникалдуу окуу жайлардын бири болду. Сары, кызыл түстөгү кабинеттер эс алуучу жай жана ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген студенттерге дагы ыңгайлаштырылып салынган окуу жайда азыркы тапта 202 студент билим алып жатат. Мына ушул окуу жайынын официалдуу ачылыш аземи болуп, ага имаратты оңдоп түзөөгө жардам берип, демилгени колдогон Билим берүү жана илим министрлиги, Бард колледжинин өкүлү, АКШнын эл аралык өнүгүү боюнча агенттиги жана бир канча мамлекеттик кызматкерлер менен коноктор катышты. Республикабызда бир жакшы саамалык жүз берди, себеби Борбордук Азиядагы Америка университети өзүнүн инновациялык колледжин жаңы имаратта, жаңы корпуста ачып атат. Мунун өзгөчөлүгү, биринчиден, билим берүүнүн сапаттык көрсөткүчүндө болсо, себеби ушул инновациялык колледждин окуу программалары дүйнөдөгү эң алдыңкы билим берүү стандарттарына дал келе турган жана технологиялык билим берүүгө арналган, англис тилинде билим берилген толук кандуу ушундай бир мындай бир өзгөчө колледж деп айтууга болот. Ал эми биздин бүгүн суктандырып атканы, бир мезгилде ушул кароосуз калып кеткен имарат, ушул Советтер Союзундагы калган имаратты бүгүн заманбап бир билим берүү мейкиндигине айлангандыгында да. Бул жерде баягы кенендиги, жарыктыгы, балдар үчүн билим алууга болгон лабораториялардын, окуу каналардын, аудиториялардын мындай бир жакшы, бүгүнкү заман талабына ылайык жабдылгандыгы. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги инновация колледжине эксперименталдык билим берүү ыкмасын сунуштаган. Окуу жайдын директору Елена Барановскийнин айтуусу боюнча, инновациялык колледж келечекте рынокко керектүү адистерди даярдап чыгарат. Все направления Министерство образования нам дало такую возможность сделать экспериментальные программы обучения. Биздин башка окуу жайлардан айырмабыз, мугалимдер инновациялык ыкма аркылуу сабак берет, мындайча айтканда, ар кандай интерактивдүү методдор менен. Азыр сегиз адистикте студенттерди окутуп жатабыз. Келечекте технология багытында керектүү адистерди окутуп чыгарабыз. Хотя есть и английская группа. Окуу жай сегиз кесип боюнча адистерди даярдайт. Бул стартап, финансы жана жогорку окуу технологиялар, бухгалтердик эсеп, инновациялык банк иштери, жеке ишкерлик, дизайн, менеджмент, программалык инженерия, экология жана энергетикалык эффективдүүлүк жана жогорку технологиялар. Это инновационный проект, уникальный в Центральной Азии, аналогов нету. Речь идет о том, чтобы Борбордук Азияда уникалдуу долбоор, аналогдору жокко эсе. Максатыбыз өзгөргөн чоң көлөмдүү маалыматтарды өздөштүрүүгө багытталган билим берүү. Уникалдуулугу критикалык, логикалык ой жүгүртүүлөр менен көйгөйлөрдү чечип, эффективдүү жолдорду табып, иш жүзөгө ашыруу. решения и реализовывать. Белгилей кетсек, жаңы салынган инновация колледжинин имаратынын бир бөлүгү убагында Улуттук агрардык университетинин ашканасы болсо, экинчи бөлүгү ар кимге ижарага берилип, каралбай калган. Бүгүн болсо имарат заманбап көз караш менен оңдоп түзөлүп, анда сегиз мамлекеттен келген окуучулар дагы билим алууда. Великого поэта послушайте. Ведь если звезды зажигают, значит, это кому-то быть.